Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбековдун соңку учурдагы чегара маселесине ак же көк деп үн катып койбогону болду. Мамлекет аралык маселелер болгон жана болор учурунда 24 саат бою тынбай иштеп, өлкөнүн кызыкчылыгын коргоо элчинин негизги милдети. Бирок биздин элчилер камырабай ордуларында отурушат деп сындагандар да күчөдү. Биздин элчилердин нааразы болгон адамдарыбыз көбүнчө ушул жооп жок, чалсаң телефон албайт. Анан коронавирус деп азыр общелер жумушка келбейт деп жатышат да, ошол боюнча чоң маселелер бар. Эми ал адамдын өзүнөн, анан жашы көп улгайгандан кийин дагы өзгөчө мына кошуна Таджикистан, башка өлкөлөрдө жашыраак балдар барыш керек экен да, ошон үчүн реакциясы дагы, энергиясы дагы көбүрөөк болот. Карантиндик кырдаал кимдин ким экенин дагы бир ирет көргөздү көрүнөт. Чет өлкөдөгү мекенине кайта албай жаткан мекендештер, элчилик эптеп бере албаган жардам жок болгондуктан Турция менен Россиядагы элчиликтерге нааразы болгондор социалдык тармактарда видео кайрылуу жүктөшүүдө. Мындай маселелердин кайталануусун Кыргызстанда дипломат адистердин жетишсиздиги, эл аралык мамилелерди жөнгө сала албагандыгы себеп болуп турат. Карьердик дипломаттарды көбүнчө жибербей, баягы мисалы үчүн чоң кызматтан же кызматты жакшы аткара албай, же болбосо бир кемчиликтер менен кызматтан алынган кишилер баягы бизде сразу оппозицияга кетип калат да, анан ошолорду оппозицияда кетип оозун жаап бөлөк жактарга жиберип ушундай кылган учурлар көп кездешет да. Элчи болуу үчүн эреже боюнча дипломатиялык адистикти аяктагандан кийин тышкы иштер министрлигинде бардык рангтан өтүп тепкичтеп көтөрүлүп такшалган соң гана башка өлкөгө элчи кылып жиберүүгө мүмкүн. Бирок бул эреже азыр унутта калып эске алынбайт дешет. Үчүнчү секретарь, экинчи секретарь, биринчи секретарь, анан советник деп коет, анан советник посланник, андан кийин анан чрезвычайный полномочный посол болуп ошондой рангтардын баарын өткөндөн кийин анан ошол барып элчи болуп иштейт. Бул элчилер баягы натыйжалуу жакшы иште берет да бөлөк мамлекеттерде. Деген менен айрым элчилерибиздин таржымалына карап көрсөк, такыр эле дипломатияга тиешеси жоктор. Маселен, Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбеков 2005 жылдары Кыргыз Республикасынын экология жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин милдетин аткаруучу, 2005-2007 жылдары өзгөчө кырдаалдар министри, андан соң эле элчилик кызматка аттаган. Элчилердин иши элдин нааразычылыгын пайда кылып жатканын дагы бир себеби маяна маселеси болгондугун жүйө келтиришет. Булардын финансый маселелери да көп мезгилдер чечилген эмес. Бизге билинбеген менен бул дагы проблема экен да, айлыгы өтө аз да. Биз эми сыртка көп чыктык. Ошол дипломат балдар менен сүйлөшсөң, учма-уч эле жеткен айлыгыбыз бар дейт да. Алар кээде мындай мамлекет бул жактан тапшырма бергенде түндөсөсө түндөсү, эртең менен саат 6:00 туруп барганга өзүнүн каражатын дагы анча-мынча жумшаш керек болот. Ошондойго шарттары да жок. Эксперттердин айтымында дипломатиялык билими жок адамдарды чет өлкөгө жөнөтүү натыйжа бербейт. Себеби алар эки өлкөнүн ортосундагы саясий мамилелерди жана чоң расмий жолугушууларды уюштурууда ишин жөндөй албай жаткандары бар. Кээ бир учурларда карьердик эмес дипломаттарды жиберип атканы бул чындыгын айтканда мындай жакшы натыйжа бербейт. Мамлекеттеги жарандарды, өзүн мамлекетиндеги жарандардын укуктарын коргош үчүн ошол элчи иштейт да. А натыйжалуу иштеш үчүн дагы бир жолу айтайын, ошо карьердик дипломаттар жакшы иште бара алат да, анткени иштин көзүн билишет алар. Учурда Кыргызстандын 30 мамлекетте элчиликтери бар. Эске салсак, тышкы иштер министрлигинин алдында дипломаттарды даярдай турган академия да бар. Мындан сырткары бир нече жогорку окуу жайларда эл аралык мамилелер боюнча адистиктерге окутулат. Коомчулук соңку болуп жаткан окуялар кыргыз дипломатиясынын деңгээлин ачык көрсөттү дешет. Чет өлкөлөрдө Кыргызстандын кызыкчылыгын коргобой эле бизнес жасап, жумуш убактысынын тең жарымын эс алуу менен өткөргөн элчилердин орун бошотуп, дасыккан адистер келип иштесин деген чакырыктар күч. Жигит Матраимов, Талант РСФ, 7-канал, Бишкек.